Өкмөт 2016 жылға чейін каралықта өлкө аймағындағы ирригацияны өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программаны колдоого алды. Өспүрүмдөрдүн мыйзамсыз оор иштерге тартылып жаткандыгын атайын рейд учурунда аныкталды. Тоң районундагы Аксай айылында таза суу киргизилүүдө. Ушул жана башка кабарлар менен назарыңыздарда күндөрек. Студияда Гүлжан Кулманбетова, саламатсыздарбы? Өкмөт 2016 жылға чейінки аралықта ирригацияны өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программаны колдоого алды. Долбоордун жалпы наркы 58 миллиард 800 миллион сом. Бул каражатка жалпы 45 ирригациялык объект курулганы турат. Мамлекеттик программага камтылган ири долбоорду ишке ашырууга бюджеттик каражатка оорчулук келтирбегидей кылып инвестициялар тартылат жана 3 баскычта ишке ашыруу каралууда. Суу чарба департаментинин директору Көкүмбек Ташнаналиев биринчи этапта 17 долбоор жүзөгө ашырыла тургандыгын билдирди. Анын алтоосуна учурда каражат табылып жатат жана жыл аягына чейин 4 объект пайдаланууга берилет. Калган ири объектлерди курууга инвестициялык каражаттар тартылат. Азыркы этапта Корей Араб инвесторлары жана эл аралык донор уюмдар кызыгуусун билдирүүдө. Мамлекеттик программа ишке ашса азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу, жакырчылыкты жеңилдетүү, жоюу жана айыл тургундарынын ички миграциясын азайтуу көйгөйлөрү чечилет болчу. Эң башкысы 65500 гектар жаңы сугат жер өздөштүрүлөт. Жакшы группа түшүп атса, проект боюнча эле жакшы группа түшүп алып берсе, өзөрдө акча каражат келет. И бюджеттен да мүмкүнчүлүк болот. Туурабы? Азыр майда иштерди бюджеттен бүтүрүп атпайбызбы? Туурабы? Каражат боюнча. Мына буну белгила. Анан кийин мына бул башталгандан кийин мына азыр тендер болот бу кестерди. Кетти. Мына келип атчат. Немелер жана кыл. Суу сактагычтардын баардыгы эле. Туурабы? Жана туура айттыңыз. Ошолорду дагы коюш керек. Эгерде курам, кеч курам, өзүм иштетем десе, аларга бериш керек ошону дагы. Берип ала иштетебиз. Бизге эң негизги суу керек да, сакташ керек. БСР курам, БДР курам дегендердин баардыгын алып келип бере бериш керек. Муну баякы бир эле мамлекеттик государственный партнерство дагы муну жасаш керек эле иштейин дегендерге. Мам экотехинспекциянын эмгекти коргоо боюнча башкармалыгынын инспекторлары республикадагы ири жана кичи базарларды текшерип, андагы өспүрүмдөрдүн мыйзамсыз оор иштерге тартылып жаткандыгын аныктап, алардын ата-энелери менен жолугушууларды уюштурду. Семинарда балдардын оор жумуштарга тартылуусунун алдын алуу, бүтүрүүчүлөрдүн эмгек укуктары, жумушка орношуу боюнча маселелер талкууга алынды. Аталган семинар суроо-жооп иретинде өтүп, студенттердин, окутуучу мугалимдердин суроолоруна тийиштүү адистер жооп берди. Мындай семинарлар буга чейин Ош жана Ысык Көл облустарында өткөргөн болчу. Бардык окуучуларга жаш жетилик өспүрүмдөргө кандай жумуштарда иштөөгө болот, кандай жумуштарда аларга кандай компенсациялар каралган, жумуш убактылары кандай болуш керек, кандай жумуштар аларга зыяндуу, ошол боюнча маалымат берилди. Тоң районундагы Аксай айылына таза суу киргизилүүдө. Атайын долбоорго ылайык таза суу түтүкчөлөрү ар бир үйгө суу эсептегичтери аркылуу кирери пландалган. Эске сала кетсек, убагында бул айылдагы таза суу долбоору толугу менен ишке ашырылбай, ар бир көчөгө болгону бирден гана суу түтүктөрү орнотулган. Анан дагы жергиликтүү тургундар 2 саат гана убакыт суу алууга мүмкүнчүлүктөрү бар болчу. Эми жаңы долбоорго ылайык күз айларына чейин таза суу ар бир үйгө киргизилет. Мындан тышкары дагы 4 көчөгө кошумча жаңы жабдыктар орнотулууда. Суу күнүнө 2 саат чыкчы, ошо 2 саатта алып калсак, алып калчубуз, алып кала албасак анда суу жок болуп калчы. Ошо кошуналардан сурап калчубуз. Алып калган кошуналардан суу алып ичичүбүз. Анан жайкысын ошо арыкта суудан пайдаланчубуз көбүнчө. Бишкектеги Ош базарынын өрт коопсуздугуна болгон даярдыгы текшерилди. Адистер шаар бийлиги менен биргелешип өткөргөн иш-чаранын натыйжасында базарда талап сакталбагандыгы аныкталды. Эми экологиялык техникалык коопсуздук боюнча инспекция шаардагы тиешелүү кызматтарга сунуштарды берет. Анын натыйжасында өрт коопсуздугун эске албай салынган объекттер боюнча тиешелүү чаралар көрүлүшү керек. Азыр өзүңүз көргөндөй, батыш тарабынан киргенде бир өрт
Өчүрчү машина кичине тоскоолдукка туш болуп калды. Бияктан өткөнгө бир 15 мүнөт убакыт болуп калды да. 15 мүнөттүн убагында сиздер билесиңер, өрт деген бул тил жоо дегендей, ошон үчүн алар баягы өрттөн кетиш мүмкүн. Ошол себептен биз азыр акимияттын атайын буйругу менен ушундай чоң иш-чараны өткөрөлү деп чечтик. Чолпон ата шаарында Кыргызстан, Россия, Беларусь, Казакстан, Армения жана Тажикстан көз карандысыз шериктеш мамлекеттериндеги жаштар министрликтеринин жана Бириккен Улуттар Уюмунун ыктыярчылар программасынын 21-ci отуруму болуп өттү. Отурумга кыргыз тараптан жаштар иштери, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин директору Канат Аманкулов катышып, Кыргызстандагы жаштар иштерине байланышкан долбоорлор боюнча бир катар түшүндүрмөлөрдү берди. Белгилей кетсек, Кыргызстандын өнүгүп өсүшүнө жаштардын салымы чоң. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын туруктуу өнүктүрүү долбоорундагы 17 пункту жаштар менен байланышып, алар аркылуу ишке ашырылмакчы. Отурумдун жүрүшүндө катышуучулар жалпы 13 маселенин үстүндө талкуу жүргүзүштү. Мындан тышкары 2018-2020 жылдарга чейинки жаштар иштери боюнча өнүгүү долбоорлору шериктеш мамлекеттер үчүн жаштардан 100 сунуш долбоорунун ишке ашырылышы талкууланды. Бүгүн Индиянын Бенгалор шаарында жергиликтүү курама команда Кыргызстандан барган футболчулар менен беттешет. Оюн Азия кубогуна тандап алуу оюндарынын алкагындагы 2-ci кездешүү болууда. Беттеш Бишкек убактысы боюнча саат 20:30 старт алат. Оюнду КТРКнын спорт каналынан түз алып көрсөтөт. Баалуу кагаздар рыногунда иш алып барып, Токиолук фондолук биржасында акциялары жогору бааланган Савада Холдингска Япониялык компаниясы кошумча эмиссиясынын жүрүшүндө Кыргыз Коммерц банкынын акцияларын сатып алды. Кененирээк кийинки материалда. Эки тарап үчүн тең, Япония жана Кыргызстан үчүн дагы бул өтө маанилүү күндө кимоно япон улуттук кийимин кийип, барабан ойногон топ чыныгы шоу уюштуруп, келген конокторго жагымдуу маанай тартуулашты. Мынакей, ошентип көптөн күткөн эки тараптуу келишимге кол коюу мезгили. Бул Кыргызстан жана Япония финансылык мекемелеринин ортосундагы өтө маанилүү жаңылык. Савада холдингтин Кыргыз Коммерц банк капиталын көбөйтүүгө катышуусу банктык продуктардын жана кызматтардын мындан дагы сапаттуураак болуусуна мүмкүнчүлүк түзөт деп Кыргыз Коммерц банкынын өкүлдөрү белгилешет. Япония это как бы страна технологий. Барына мурда Япония бул технологиялардын өлкөсү. Андыктан биринчи кезекте технологиялардын келүүсүн күтүдөбүз. Биздин банктын бөлүмдөрү роботтор менен камсыздалат деп ишенип, кардарлардын бизге болгон ишеними мындан дагы жогору болот деп ойлойбуз. Анткени биз 5 эң мыкты банктын катарына киребиз. Савада Холдингс корпорациясы баалуу кагаздар рыногунда 1958 жылдан бери иштейт. Ал дүйнөнүн бир нече банкында, эми Кыргызстанда дагы көзөмөлдөөчү акционер болуп калды. Эң биринчи көңүл бөлгөнүм банкты башкаруунун өзгөчө стили жана Кыргызстандын экономика динамикасынын жакшы өнүгүүсү болду. Банктык кызматтар албетте өнүгөт, ал эми келечекте банктын чоң бизнес менен кызматташуусу мүмкүн. Чет элдик инвесторлор белгилегендей, биздин өлкөдөгү өсүүгө алар чоң ишеним менен карашат. Ал эми келишим албетте биздин өлкөнүн инвестициялык жактан өнүгүүсүнө жагымдуу таасирин тийгизет. Бул өтө белгилүү факт. Демек, Кыргызстан инвесторлор үчүн мурдагыдан дагы жагымдуурак болуп бара жатат дегенди түшүндүрөт. Салтанаттуу иш-чарага Кыргызстандагы Япониянын элчиси Ямамура Йосихиро дагы катышты. Бул Япониянын Кыргызстанга болгон биринчи каржылоосу экендигин, бул жагынан мамиле куруунун жаңы этабы деп айталам. 25 жылдык дипломатиялык мамилелер ортосунда биз эң жакшы алака курууга жетиштик. Бүгүн бул келишимге кол коюлганына өтө кубанычтамын. Кыргыз Коммерц банкы бул Кыргыз Республикасынын аймагында банктык кызматтардын көп түрүн көрсөткөн универсалдуу банк. Банк эл аралык виза жана мастер-карт төлөө системасынын туруктуу өкүлү болуп, виза, мастер-карт, маэстро, американ экспресс жана эл-карт карталары боюнча кызмат көрсөтүп, China Union Pay төлөө системасынын туруктуу өкүлү болуп келет. Сиздер жаңылыктар топтом менен тааныштыңыздар, биздин каналдын кабарларына назар салып турмуздар.